Булсонду кандырганга уақыт келді. Ширелі өмімі жемиштерден ұтмышты дәймекси. Nitro Fresh. Тавит менен Сергей. Выиграть новый автомобиль реально. Примите участие в розыгрыше от сети АЗС Red Petroleum. В этом году розыгрыш пройдет в 4 этапа. И в конце каждого этапа будут разыграны автомобиль Hyundai Elantra или пикап Jack T9, 10 iPhone 15 и 100 денежных сертификатов. Заправляйтесь любым топливом сети АЗС Red Petroleum через приложение RedPay. Каждые 2000 сомов – один лотерейный купон. Подробности в приложении RedPay. Командалары. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик гимни.
Жалпыңыздарға осы шарынан Ахматбек Сүйімбаев атындағы Борбордық стадиондан салам жолдойбыз. Кыргыз премьер лигасының 12-ші туры 59-ші матчы Ошмо Алдияр командасы өз үйінде Дордой командасын қабыл алады. Микрофонды мен Ақтілек Ақылбекұлы жана ЛТР Билмилим телеканалы, ЛТР Билмилим YouTube каналы түз алып беріп жатқан очуру. Андықтан бізден алыс табаңыздар. Егерде турнирдик таблицага дароо көз чаптыра турган болсок, анда Ошмо Алдияр командасы 9-чу орунда келе жатат. Ал эми Дордой курама командасы бул 22-чи орунда 25 упай менен келе жатат. Ушул эки команда бүгүн беттешет. Бул эки команда негизинен 4 ирет буга чейин беттешишкен жана 4 иреттен Дордой командасы жеңишти багындырган. Болгондо дагы эсеп сандары жогору. Тагыраагы биринчи оюнда 2-0 эсебинде Дордой жеңишке жетсе, экинчи оюнда 3-0 эсебинде, ал эми калган эки оюнда 4-0 эсебинде жеңишке жетип жеңишти камсыздаган. Ал эми бүгүн Борбордук стадиондо Ахматбек Сүйүмбаев стадионунда өз үйүндө Ошмо Алдияр жеңе алат деген суроого бир аздан кийин жооп алабыз деп ойлойм. Турнирдик таблицада 10-чу катарда Кыргыз Алтын азырынча, ал эми 9-да Алдияр, Ошмо Алдияр 8-чи катарда 7 упай менен Алга командасы келе жатат. Алга командасы менен Мурас Юнайтед командасы буга чейин оюн көргөзүшкөн Жалал Абад шаарында. Анда Мурас Юнайтед жеңишке жетип, Алга командасы 3 упайдан куру калган болчу. Ал эми 7-чү орунда Ильбирск келе жатат. 15 упай менен Нефчи 6-да, ал эми Талант 17 упай менен 5-те келе жатат. Алай болсо 21 упай менен 4-чү орунда, Мурас Юнайтед 23 менен 3-чү орунда, Дордой 25 упай менен 2-чү орунда, ал эми 1-чү орунда Абдышата келе жаткан учур. Оюндун башында бүгүнкү курамдар менен тааныштырып өтсөм, андан алдын башкы калыс Тимурбек Токтобаев, ал эми биринчи жардамчысы Азизбек Каныбек уулу, экинчи жардамчысы Сыймык Кемелбеков калыс иш кыргын жаңырта элек. Мен болсо убакыттан турбай үй ээлери болгон Ошмо Алдияр командасынын стартык курамы менен тааныштырып өтөйүн. Дарбазада Сарбар Мирзаев 16-чы номер менен, ал эми Исмаил Ахунжанов 5-чы номерда, Андрей Аманов 6-чы номерда, Бектур Кошконбаев 8-чы номерда, Ярослав Шаталин 9-да, ал эми 11-де Бакыт Мирзалим уулу, 20-да Антон Федюнин, 22-де Марадона Сафаров, 23-де Рустам Жан Кучкаров, 27-де Саиду Маржан Садиков, 67-де Атабек Мимонов. Ошмо Алдияр командасынын башкы машыктыруучусу Александр Билдинов. Александр Билдиновдун командасы бүгүнкү оюнга даярдыгы мыкты көрүнөт. Ал эми конок команда Дордой командасынын стартык курамы менен тааныштырайын. Дарбазада 33-чү номерде Артем Пряткин, 9-да Нурболот Бактыбеков, 10-чү номерда капитан Миралимжан Ахметов, 14-чү номерда Адил Кадыржанов, 17-де Сүйүнтбек Мамыралиев, 21-де Владимир Заименко, 22-де Анатолий Козленко, 31-де Александр Мищенко, 45-те Юрий Теницкий, 55-те Алексей Лобов, 70-те Арслан Бикбердинов. Ал эми Дордой командасынын башкы машыктыруучусу Владимир Сало. Владимир Сало буга чейин Дордой командасы менен келишимди түзгөнүнө аз эле убакыт болду. Жана Владимир Сало 50 жашта. Контракты, келишимди 19 июнь 2024
жылы түзгөн, буга чейин билесиздер, Максим Лицтин дал ушул Дордой командасынын башкы машыктуруучусу болуп келген. Азыр болсо кыргыз улуттук курамасында башкы машыктуруучу болуп дайындалган, кыргыз футбол биримдиги менен келишим түзгөн. Калсын ышкырыгын күтүп калабыз жана топ-дордойдо калсын ышкырыгы жаңырды. Ош шаарында аба ырайы ысык жана күндүн чатырап тийип турганын көрүүдөсүздөр. Оюнчулар үчүн бир аз кыйындык жаралат, бирок ошого карабастан көрөрмандар үчүн мыкты оюн көргөзөт деген терең ишеничтемин. Конок команда, Дордой командасы чабуулдан оң тараптан көтөрүп берүү жана бул жерден Юрий Тенески сүзгөн ордуна топтон бир аз качканга аракет кылды. Балким артында өнөктөшү бар деген бар деп ойлогон чыгар. Дордой дароо эле чабуулга өтүп аракетин баштоодо. Бул жерден анык эмес пас жана оң тараптан чабуулга өтсө болот. Мыкты айбанчанын ичине киргизип берүү. Исмаил Ахынжанов бул топту сыртка чыгарып үлгүрдү. Мишинкалдын өзөй жана ортоңку бөлүккө Дордой арт койлосо ойносо болот. Сол капталдан чабуулда арт менен Займенко Мишенкого жана ортоңку бөлүктөн айпенченин ичине киргизип берүү. Бул жерден сокку жолдосо болот. Топтун багытын сол тарапка бурду жана айбанчанын ичине киргизип берүү. Антон Федюнин бул топту артка кайтарды. Бүгүн оюндун башталышындан дароо дал ушул Дордой командасы чабуулдарды жандандырууда. Дордой командасы акыркы 10 оюндан бери жеңилүү узасын тарта элек. Ошол себептен бүгүн дагы жеңиш Дордой тарапта болуп калышы мүмкүн. Мен дагы ушундай божомолдоп жатам, анткени билесиздер, буга чейин ушул Алдияр командасы Дордой командасын бир ирет дагы жеңген эмес. Балким бүгүн дагы жеңилүү узасын тартып калышы мүмкүн ушул Алдияр. Же болбосо топ тоголуктап бекеринен айтылбайт. Ушул Алдияр дагы алгачкы жеңишин бүгүн камсыздаса толук мүмкүн. Сарвар Мирзаев топ менен. Сарвар Мирзаев буга чейинки оюндарда мыкты сейфтерди жасаган жана өзүн мыкты көргөзө алган, топ өткөзүп алган, дарбазага топ өткөзүп алган учурлар дагы көп болгон, бирок сөзсүз түрдө мыкты оор соккуларды алып чыгып сейф жараткан учурларын көргөнбүз. Дордой командасы буга чейин рекорд жараткан десек болот. Кыргыз премьер лигасын дал ушул Дордой командасы 13 ирет жеңген. 13 ирет жеңген жана быйылкы сезондо Дордой командасы болгону экинчи катарда, экинчи орунда келе жатат. Биринчи орундагы Абдышададан болгону 5 упай артта. Эгерде бүгүнкү жеңишти камсыздай турган болсо, анда болгону 2 упай артта калат жана биринчи орунга чыгууга толук мүмкүнчүлүгү бар.
азыркы учурда 25 упай менен экинчи орунда. Буга чейин 13 ирет жеңген команда. Ал эми Кыргызстан кубогун 10 ирет жеңген. Анан бул команда демек Кыргызстандагы топ мыкты командалардын катарын толуктайт. Дордойду стандарттык абал. Дарбазага түз 9 сокку жолдобойт деген ойдомун. Азыр экинчи кабатка көтөрүп бериши мүмкүн. Капитан Ахметов топто. Жана Найпанчанын ичине дарбазага түз сокку жолдогон. Жана Сарвар Мирзаев өз жайында. Мишенко ортону көздөй. Займенко алдын көздөй чыгарып берген жана топ туура Сарвар Мирзаевдин колуна топ түштү. Ахунжанов менен Ахунжанов Мимунов менен ойносо болмок, бирок алдыга Дордойдун командасына топту белек катары калтырып койгон өңдөнөт. Дордой азырынча топту толугу менен көзөмөлдөдү. Жана алдын көздөй чыгарып берген топ Сенбек Мамыралиевге арналган топ болчу, бирок анык эмес. Ошмо Алдияр өзүнүн айыпанчасынан чыга албай жаткан сезилүүдө. Марадона Сафаров үчүн күрөш, бирок эки оюнчудан өтө алган жок. Артём Пряткин оң каптал менен Мишенкага, Мишенконун ортону көздөй. Топ үчүн күрөш жана оюн талаасынан бул топ сыртка чыкты. Алексей Лабов бутуна тепкендигин айтууда калыстарга. Жана бул үчүн айыптоон сурап аткандай өңдөнөт. Тимурбек Токтобаев Лабов менен макул эмес. Артём Пряткин алдын көздөй. Жана бул антын Фидюниндин бутуна тийген. Мишенкага, Мишенко алдын көздөй. Жана оң капталга сонун чыгарып берүү. Сүйүнтбек алдын көздөй чыгарып берсе болот. Мамыралиев алдын көздөй чыгарып берүүгө аракет кылган. Бул топтун атын Атабек Муминов артка кайтарды. Бурчтан чыгарып берүү орун алат. Алгачкы бурчтан чыгарып берүү. Миралымжан Ахметов бурчтан чыгарып берет. Жакындагы өнөктөшү менен ойносо болот жана экинчи кабатка көтөрүп берсе дагы болот. Экинчи кабатка көтөрүп берилген топ бул Исмаилжан Ахунжановго тийип топ кайра сыртка чыкты. Демек дагы бир ирет бурчтан чыгарып берүү орун алат. Муралимжан Ахметов бурчтан чыгарып берет. Команда капитаны экинчи кабатка жана Сарвар Мирзаев бул топтун бизин кайтарды. Бакыт Мирзалим уулу алдын көздөй. Мишенко Адил Кадыржанов Арслан Бекбердинов менен Бекбердинов артты көздөй. Мишенкага
Мишенко, Гайрадан, Адил Кадыржановка. Бұл жерден дағы бір шаул Улан Саулы, сол қапталға Аяпайыншан ішінен кіргіз берілген топ, соққу! Соққу! Сарвар Мирзаев мұқты сейфті жаратты. Жана адашпасам капитан, команда капитаны Миралимжан Ахметов соққу затты ұқшойды. Жоқ, адаштым. Бұл Сүйінбек Мамыралиев соққу затқан. Бұл жерден сол қапталға шығарып берілген топ, қайтылудан байқап көрілі екінші қабаттан, бұл жерден қорғаушылардан тағырағы Атабек Миминов жаңылышты кетірген, бұл топты сұққа шығарып салғаға толық мүмкіншілігі бар әлі. Бірақ соққы жолды оғынғы мүмкіншілік беріп жүрді. Жанам Сүйінбек Мамыралиев қуатты соққысын Сарвар Мирзаев артқа қайтарды. Ақырқы 5 ойындан бері Сарвар Мирзаевтың мұқты сейфтерін көрудеуіз. Жана Ошмал дер командасында ардайым старттық құрғамда шығуда. Бұл деген сөз өзінің мұқтылығын көргөздүді. Атабек Миминов менен дағы бір жаңылыстыққа жол бере жазады. Ярослав Шаталин мұқты қалтырып беру. Марадона Сафаров өз соққы жолды соғылот. Ярослав Шаталинге қалтырған. Ярослав Шаталин соққу. Шаталин біраз кешіккенде көрініп. Ярослав Шаталин. Марадона Сафаровты екі қорғаушы қорғап тұрғанын байқаған жана Марадона Сафаров бұл топты Ярослав Шаталинге қалтыруын тура көрген. Ярослав Шаталин екі қорғаушы тозғанға шейін бәлкім соққы жолды үлгеріп қалса алғашқы голды жаратып қалмақ. Бұға шейін Жалал-Абад шарында болған ойында дағы дәл ұшыл Аяпайыншан ішінен Ярослав Шаталин мықты гол кіргізген бір ойыншыны жазғырып өт. Әрже бұзылды. Сафаровқа қарата. Ахунжанов айыптауын төбет. Тоу үшін күрөш. Садиков мұқты жазғырып алған. Аяпайыншан ішіне кіргізіп бербестен, бәлкім Атабек Миминов менен ойын көрсөтсө, бәлкім мұқты чабуыл орын алат беле. Сол қапталған Дордой командасы бұл топқа жете алады екен. Нұрболат Бақытбеков. Бақытбеков. Жана Ярослав Шаталинге мұқты ауадан кесіп беру орын алған, бірақ Шаталин бұл топты ала алмады. Борбордық бөлікі. Тау үшін күрес жана бұл жерден ереже бұзылды. Андрей Аманов қағарата. Атабек Миминов сол апталдан. Садиков сол апталдан керіп арған. Атабек Миминов мен әміргелікті жана бұрыштан шығарып беру орын алады. Бізге ошақ керек саңыз. Бұрыстан шығарып беріп орын алады.
Катерсон выиграл. Екінші қабатқан, жана құрғышылардан қайтаралған топ. Жана дағы бір рет айбаншан ішіне кіргізіп берілген, бірақ дағы құрғышылар өз жайында. Ойын ережесі бұзылды. Ұшыл тапта 12-ші туралы қағында талант командасы Бішкек шарында Алай командасын өз үйінді қаулы алып жатқан ұшыру. Талант командасы білесіздер Қырғызстан кубогында Дордой командасын 1-0 есебінде жеңіп алған жана бұл жылы Дордой командасы Қырғыз Республикасының кубогына қатыса албайды. Талант командасы менен азыр Алай командасы ойын көргөзүп жатыда. Азыркы учурда эсеп сандары ал жакта 0-0. Сарбар Мирзаев. Антон Федюнин менен. Сол қаптардан Бектур Қошқонбаев. Мүминов менен Тоучун Гүрөш. Мықты жазғырып алу. Жана ереже бұзылды. Ахметовқа қарата ереже бұзылды. Сүйінбек Мамыралиев. Айптоуын қалалады. Алдиер дағы бір чауылын әрекет қылса олып, бұл менімше Ярослав Шаталинге арналған топ болшы, бірақ Ярослав Шаталин жақшы түшін албай қалды құшайды. Сол қапталдан. Топ демек дарбазадан Сарвар Мирзаев ойынға қошып берет. Сарвар Мирзаев. Антон Федюнин менен. Федюнин. Ахунджанов. Ахунджанов. Мимюнов менен. Мюнов, қайыр Антон Федюнин менен. Антон Федюнин мол жерден жаңылыштыққа жол берді. Жана бұл дағы бір шабуылға алып келіші мүмкін. Мишенко. Сүйінбек Мамыралиев. Бұл топ үшін күреш болған. Жана қапталсызғынан Александр Мишенко топты қошып береді. Александр Мишенко. Алдын көздөй. Жана эреже бузулган жок. Эреже бузулган жок. Юрий Ценицкий бул каптал калысынан айыптоон сураган, бирок калыстар макул эмес бул менен. Ахунжанов алдын көздөй. Жана Ярослав Шаталин. Барыр, барыр. Адил Кадыржанов алдын көздөй, бирок анык эмес пас. Марадона Сафар ортоңку бөлүккө. Мыкты жазгырып алуу жана Ярослав Шаталинге же сол капталга берсе болмок, топту Тилке қаршы жоғытып алды Бақыт Мырзалим олу. Мишенко. Топтың бағытын
сол қапталға бұрдым. Сол тараптан шабуыл уланады тұрдойды. Екінші қабатқа өтіріп берсе болады. Жазғырып өтіру. Жана бұл топты жоғалтты. Ереже бұзбастан бұл топты. Өзінің қарамағын ала алған. Айпан шайтына кіргізбелген топ. Соққу! Алексей Лабов. Бұл соққуын затқан, бірақ тарабазаның үстінкі бөлігінен. Ярослав қозатылған бас, санық емес. Мишен Кортонқы бөлігі. Ченецкий. Жанам. Бұл жерден соққы жойылды, оңға мүмкіншілік жер албады. Мықты жазғырып өту, ереже бұзылған жоқ. Садиқов бұл жерден бір ойыншыдан өткеннен кейін екінші ойыншыға пасменен өтсе бәлкім жақсы болады біле деген ойда мұн. Муминов, Атабек Муминов. Алтын өзді. Жана ереже бұзылды. Садиқов. Қағарата Сәйді Маржан, Садиқов қағарата ереже бұзылған. Айыптауын Марадонна Сафаров. Жел болса, Сәйді Маржан, Садиқов өзі тәуіші мүмкін. Бұл жерге дарбазаға түс соққы жолды содағы болады. Алысқы тоғыздыққа. Де осым жақын қы тоғыздыққа. Сәйді Маржан Садиқов демек өзі топты. Де осым екінші қабатқа көтеріп берсе болады. Жана ұшымы алдияр үшін мұқты мүмкіншілік стандарты қабал. Қасын ұшқырығы жаңырды. Түз дарбазыға соққу. Антон Федюнин бұл жерден башменен соққы жолы оң әрекет қылған жана чабуылда ереже бұзылды. Сәйді Маржан Садиқовтың дарабазаға түз барған. Соққы со, жақынғы бұршқа. Алексей Лабов топтың бағытын сол тарапқа бұрды. Жанам Владимир Займенко алдын көзді. Анық емес пас бірақ бұл топ дордойды қалған. Жанам мұқты кесіп орын алды. Бұл топқа Нұрбол Бақтыбеков. Біраз ғана жетпе қалған ол бұсы. Офсайт авалы жоқ. Жанам мұқты кесіп орын алды. Ошмал дейер, бүгін өз үйінді жеңісті қамсыздасам болып танкені өзіне көнік стадиондардың бірі. Бірок, сол қапталдан дордойдың чауылы егіліксіз, бірок топ. Дордойдың қарамағында қалуыда. Ошарында аваның температурасы
30 градустан жоғору болып жатқанын еске алып, қалыстар біраз су ішіп алуға рұқсат берді. Жоғарыда повторды қайталауын көрудеміз. Жана бұл жерде Антон Федюниндің айып бұзғандағы көрудеміз. Садиқов мықты жақын бұрышқа соққы ұзатқан. Жана бұл топты Артем Пряткин артқа қайтарған. Жана Антон Федюнин бұл топты башмен сөзігі әрекет қылған, бірақ шабуылда ереже бұзылды. Қырғызстанда жалпысынан 12 бұрбордық стадиондор, негізгі стадиондор оңды оптызөден өткөрілуді. Анын ішінде ош арында Ахматбек Сүйімбаев стадионы дағы бар. Ошол себептен кейінгі ойындар балким бұл жылы стадионды болбай қалышы дағы мүмкін толық. Құрманбек, Жалалаба шарындағы Құрманбек стадионы өзіңіздер білгенде мықты деңгейлі. Жарықтан заманбап, жарықтандырулар менен оңды оптызөден өткен. Егер де ош шарында дағы мынашындай жақынғы күндері оңды оптызөден өткөрілсе, анда кешкі мезгілінде кечки саат 8-де тағырағы салқынырақ уақытта ойын өткөзүлөт эле. Анткени талапқа лайық жарықтандырулар орнотулмақ. Ошондон кийин биздин оюнчуларыбыздагы ушундай ысыкта эмес салкын абада оюн көргөзүп калат. Бир четинен көрөрмандар үчүн дагы мыкты мүмкүнчүлүк, анткени жумуштан чыгып колдору бошоп өзүнүн футболдук командасын колдогонго, колдоп коштогонго келип көргөнгө мүмкүнчүлүк жаралат. Ошентип кыргыз футболу, кыргыз премьер лигасы өнүгөт деген терең ишенчтебиз. Ошонун алкагында Кыргызстанда мынтип 12 стадион оңдоп түзөөдөн өткөрүлүүдө. Жакын күндөрү оңдоп түзөөдөн өткөн мыкты стадиондордо ойноп калабыз. Кудай буюрса. Азыркы учурда Жалал-Абад шаарында дагы бардык оюндар кечки саат 8-де салкын убакытта гана өткөрүлүп жаткан учуру. Калган стадиондордо дагы кудай буюрса ушундай оюндар жүрүп калат. Эреже бузулду. Алексей Лабовко карата. Тимурбек Токтобаев айып кагазына шашкан жок. Жана 12 эскертүү менен чектелүүдө. Айыптоон Миралимжан Ахметов төрөт. Экинчи кабатка айпанжанын ичине көтөрүп берсе болот бул жерден. Экинчи кабатка көтөрүлгөн топ. Жана бул өнөктөштөрүн таап алган жок бул топ. Дарексиз. Старвар Мирзаев топ тоюнга кошот. Ортоңку бөлүк менен Кыргыз премьер лигасында эң көп жеңишке жеткен бул Дордой командасы. Дордой командасы 13 ирет жеңишке жеткен. Андан кийинки орунда Алга командасы турат, 5 ирет жеңишке жеткен. Андан кийин Алай командасы
турат төрт ирет жеңишке жеткен. Андан кийин Динамо командасы турат экен үч жеңиш менен. Жана тоо үчүн күрөш бул жерден Сатиков топко өзү чалынып жыгылды окшойт. Сол капталдан мыкты чабылланмак. Бирок Кошмалдияр бул чабылын ийгиликсиз аяктады. Жана оң капталдан Дордой чабылга кирүүдө. Ортоңку бөлүккө жана артка Лабов менен Кадыржанов Мишенкага, Мишенков кайра Лабовго. Жана Юрий Алексей Лабов топтун багытын сол капталга бурду. Азыркы учурда турнирдик таблицада биринчи орунда келе жаткан Абдышата командасы эки ирет Кыргыз Премьер Лигасын жеңген. Жана 13 ирет жеңген Дордой командасы экинчи орунда келе жатат. Абдышата командасы 2022-2023 жылы 2 жыл катары менен Кыргыз Премьер Лигасын жеңип биринчи орунда келе жаткан. Ал эми Дордой командасы 2018, 2019, 2020, 2021 ушул 4 жыл катары менен биринчиликти берген эмес. Акыркы 2 жылда, тагыраагы 2022, 2023 жылдары гана Абдышата биринчи орунга чыга алган. Азыр дагы 12-чи турга келип калганыбыз менен Абдышата биринчи орунду бере элек. Жана 5 гана упай Дордой артта, балким озуп өтөт. Балким озуп өтөттүр. Кошмалдияр командасы Кыргыз Премьер Лигасына катышкан быйыл 2-чи сезону жана буга чейин Ош мамлекеттик университетинин футзал боюнча командалары чемпион аталып быйыл кубок көтөрүшкөн футзал боюнча. Ал эми чоң футболдо Кудай буюрса Кошмалдияр дагы мыкты ийгиликтерди жаратат деген терең ишенчтебиз. Жакынкы күндөрү албетте трансферлер ачылса сөзсүз түрдө кээ бир игроктор менен коштошуп кээ бир оюнчуларды өз командасына кошот. Ал арада Дордой чабуулда жана бул топту жоготкон. Ал эми Кошмалдияр дагы бир ирет чоңотту. Ахметов бул топту кармай алган эмес. Жана сол капталдан оюн жүргүзсө болот. Садиков алдыны көздөй. Муминовго карата арналган топ болчу жана анык эмес. Кесип берүү. Оюндун 34-чү минутасына сапар алуудабыз. Жана эсеп сандары 0-0. Бул жерден Айбанчан ичине кирип берүү, алдыңызды чыгарып берген. Мыкты. Алексей Лабов алдыны көздөй чыгарып берген жана бул жерден Исмаил Ахунжанов топтун бизин кайтарган жана буруштан чыгарып берип орун алат. Оюндун жогоруда биз дагы айтып өткөнбүз. Экинчи кабаттан көтөрүп берет. Бишкек шаарында Кан шаарында өтүп жаткан катарлаш оюндун эсеби ачылды. Талант Алай 0-1. Алай командасы алдыда. Экинчи кабатта көтөрүлгөн топ жана Антон Федюнин бул топту өзү көзөмөлдөп сыртка чыгарып берген жана дагы бир ирет бурчтан чыгарып берип орун алат. Бурчтан чыгарып берет Миралимжан Ахметов.
Жоғырда айттық, талант командасы менен Алай командасы дағы дал ушул учурда Бишкек шаарында ойын көргөзүүдө. Жана Алай командасы эсеп сандарын ачып бир гол киргизген. Талант менен Алайда азырынча 0-1 эсеп сандары. Мищенко. Алдын көзе шығарып берілген. Жана. Топтың бағытын сол қапталға бұрды. Жана алдын көзе шығарып берілген топ. Сүйінпек. Топ үшін күреш. Жана бул топ Сүйүнбек Мамралиевтин бутунан чыккан. Атабек Миминов бул топту оюнга кошот. Экинчи кабатка көтөрүлгөн топ. Жана экинчи кабаттан Акынжанов мыкты оюн көргөзүүдө. Дордой чабуулун улантууда. Дагы бир экинчи кабатка көтөрүп берилген топ, бирок бул анык эмес. Жана Ошмо Алдияр эмнегедир өзүнүн оюн талаасынан чыга албай жаткандай алдын көзө чыгарып берилген топ. Бул жерде офсайд абалы. Ооба. Сайдумаржан Садиков оюндан сырткарак абалда калып кеткен. Талант командасы менен Алай командасы Бишкек шаарында оюн көргөзүүдө. Жана эсеп сандары ачылган. Анда Алай командасы бир гол киргизген. Голдун автору Келдибек Талантбек уулу 8-чи номурда. Ал эми Ошто Акматбек Сүйүнбаев оюнун стадионунда болуп жаткан Ошмо Алдияр командасы менен Дордой командасынын ортосунда беттешти. Эсеп сандары ачыла элек. 0-0 эсебинде 38-чи минутасын артта калтыруудабыз. Айбанчанын ичине киргизип берилген топ. Жана ал жакта эч ким болбой койгон. Мищенко аны жазгырып өтүүгө аракет кылган, бирок бул ийгиликсиз. Садиков алдап өтүүнү аракет кылып жана эреже бузган. Бектур Кочконбаев Ярослав Шаталинге. Шаталин топтун багытын сол капталга бурду жана бул топту сактап калса болот. Ооба, сактап калган жана алдын көздөй чыгарып берилген топ. Мардуна Сафаровка. Жана Мардуна Сафар бул топту сактай алган жок. Ахметов алдын көздөй чыгарып берүүгө аракет кылган жана Ахметовго карата эреже бузулду. Оюндун акыркы минуталарында Дордой чабуулун күчөтүүдө. Дордой командасынан алдыңкы минуталарда балким гол күтүп калаттырбыз. Айбанчанын ичине киргизип берилген топ, чыгарып берсе болот. Өзү сокку узаткан, бирок Нурбол Бактыбеков чечкиндүү түрдө сокку жолдой алган жок. Дордой үчүн мыкты мүмкүнчүлүк болгон.
2-ші қабатқа көтеріп берілген топ. Жана бұл жерде қорғаушылар топты артқа қайтаруда. Мишенко оң қапталдан 2-ші қабатқа. Сарвар Мирзаев бұл топты. Оңай ұлтың қолына қармау алған. Сарвар Мирзаев болғаны 23 жашта. Жана бұға чейін бұл дарбазачы Өзбекстанның олимпик командасында ойнап келген. Азыр Ушмалдиер командасында дарбазачы. Жана бүгін дағы мұқты сейфтерді көр алдық. Ошол эле бірінші бөліктегі Сүйінбек Мамыралиевтің соққысуын мұқты деңгейде тосып топтун мезин артка кайтарган Дордой командасынан ойынчыларына даргердин көмөгү керектелет. Жана бул топту Дордой командасы менче биринчи бөлүктө өзүнүн үстөмдүгүн көргөз алды десек болот. Анткени Айып Айынчанын ичине биринче ирет кирип барып дарбазага 2 ирет дамай сокку узатканга жеткизген жетишкен. Жана Ушмалдиер командасы өзүнүн коргоону бөлүгүнөн анчейин көп чыга алган жок биринчи бөлүктө. Жана биринчи бөлүктүн негизги убактынан болгону оюндун бүтүшүнө 2,5 минутадан бир аз көбүрөөк убакыт калды. Эгерде оюнчулардын дем алуусуна калыстар убакыт бергенин эске ала турган болсок, анда 3 минута же болбосо 4 минута кошуп берсе жетишерлүү деп ойлойм. Ушмалдиер топтой оюнга кошот. Алдыны көздөй. Марадона Сафаров бир оюнчудан жазгырып өтүүгө аракет кылган. Бирок бул топ талаа чейинен сырткарыга чыгып кеткен. Топ Дордойдо. Ортоңгу бөлүккө. Александр Мишенкога. Мишенко алдын көздөй чыгарып берсе болот. Өзү алдын көздөй кирип барган. Жана Нурбол Бактыбеков кесип берүүдө бир аз жаңылыштык жаратты. Ахынжанов айыптоон тебет. Алдын көздөй. Бул топту Мишенко кабыл алды. Жана Лабов алдын көздөй. Бактыбек болгон. Жана 3 оюнчудан өтө алабы. Айбайчанын ичине киргизип берилген топ. Жана Лобов топтун багытын сол канатка бурду. Жана сол канаттан Айбайчан ичине киргизилген топ. Бирок бул жерден Бектур Кошконбаев топту толугу менен көзөмөлдөп сыртка чыгарып жетишти.
Құрғону да ұшмалдер мұқты. Қалыстар, 3 минута уақыт қош берді. 45 минута артта қалып, қошымша дағы 3 минута уақыт қошылды. Ойындың бірінші бөлігіне 3 минута қошымша уақыт берілді. Оң апталдан Нұрбол Бақтыбеков чауылға әрекет қылған. Жана бұл әрекеті егіліксіз қорғаушылар бұлтып толғыменен көзімілдіп, ойын таласына сұртқарыға шығаршына мажбұр еткен. Сарвар Мирзаев өнектөшіне қалтырды. Антон Федюнин менен. Антон Федюнин алдың өздей шығарп берет. Ярослав Шаталинге арналған топ. Жана Артем Приятен бұл топты толық мен өзі көзімілі тұрады. Бор-бор, дон-дор-дой. Алдың өздей шығарып берілген. Жана мұқты кесіперу Нұрбол. Екінші қатқа көтеріп берілген топ. Жана Бектұр Қошқынбаев бұл топты сыртқа шығарып жетісті. Сүйінбек Мамыралиевке дағы бір сон мүмкіншілік жаралған азыр. Ортан Құбөлікі, Бектұр Құшқанбаев сол тарапқа. Садиғов қой, Садиғов бұл топты сақтап қалалауы жоқ. Жоқ, бұл топты сақтай алған жоқ. Владимир Заименко. Оңай ұлтың Садиғовты қой, беріп қой алған жоқ. Демен қайрадан оң қапталдан Дұрдой Чауылда. Нұрбол Бақтыбеков. Мишенкаға. Мишенка Найбаншан ішіне кіргізіп берілген топ. Лабов тағы бір жерет көтеріп берген. Бірақ егеліксіз. Ярослав Шаталин өнектөшіне қалтырды. Жана. Ова. Марадонна Сафаров қағырат ереже бұзылды. Нұралимжан Ахметов тарауынан. Ортан Құбөлікі қошылып берілген уақыт аяғына жетті. Жана Ошмалдер бір шабуылға үлгірсе болады. Мықты жазғыры өті. Әлкім көп қармап қойды деген ойды омын. Ова. Дағы бір шабуылға рұқсат беруді. Жана екінші қабатқа көтеріліп берілген топ. Жана бұл топ дәрексіз. Жана қалыс ұшқырығын жаңыртты. Қалыс ұшқырығын жаңыртты. Ошарында есеп сандары 0-0 болып жинтықталды. Әлемі топ тұрауын 5 минутадан кейін сіздермен қайрадан жолға ұзандықта бізден алыстамаңыздар. Дұрдой командасының беттешінің бірінші бөлігі 0-0 есебінде аяқтады. Пришло время освежиться. Фантастический микс из сочных ягод и фруктов. Nitro Fresh. Освежись со вкусом. Жаңы уна утуалу Риалдо. Red Petroleum май құйу станциялары тармағының ұтышына қатшыңыз. Бұл жылы ұтыш 4 этап менен өтет. Әрбірінің аяғында Hyundai Elantra, Jack T9 автоуналары, 10 iPhone 15 жына 100 ақчалай сертификат ойнатылады. Red Petroleum станцияларынан Red Pay тіркемесі арқылу қалыған күйічі майды қойдырыңыз. Әрбір 2000 сом, 1 лотерея билетіне барабар. Еленірек балмат Red Pay мобильдік тіркемесінде.
бир-бир-бир-бир. Жо. Дагы билет ошо шаарынан Ахматбек Сөйүмбаев стадионунан салам жолдойбуз. Ушмал Дер командасы өз үйүндө Дордой командасын тосуп алып жаткан учуру 12-чи тур. Үчүнчү матч ЛТР мамлекеттик билим-билим телеканалы жана ЛТР билим-билим ютуб каналы түз эфирде алып берүүдө. Ал эми микрофондо мен Актылык Акылбек уулу. Бизден алыстабаңыздар жана оюндун башталышында, экинчи бөлүктүн башталышында курамдар менен толук тааныштырып өтүүнү туура көрүп жатам. Биринчи бөлүк 1-0 эсебинде жыйынтыкталган. Экинчи бөлүктө гол күтүп калабыз. Үй ээлери болгон Ошмал Дияр командасынын стартык курамы 16-чи номерде Сарвар Мирзаев, 5-чи номерде Исмаил Ахунжанов, 6-да Андрей Аманов, 8-де Бектур Кушконбаев, 9-да Ярослав Шаталин. Ал эми 11-де Бакыт. Ушул чабуулдан кийин байкап көрөлү, сокку жолдогон. 8-чи номердагы Бектур Кушконбаев бул соккуну жолдогон жана бурчтан чыгарып берүү орун алат каптал сызыгынан. Ярослав Шаталин артты көздөй жана экинчи кабатка көтөрүп берсе болот. Бул коргоочулардан дагы бир ирет ала чейинен сырткарыга чыгып кетти. Экинчи бөлүктө Ошмал Дияр мыкты оюн көргөзүүдө жана бурчтан чыгарып берүү орун алат. Бул топ Анатолий Козленконун башына тийип чыккан болчу. Сатихов бул топту мурчтан чыгарып экинчи кабатка көтөрүп берилген топ жана бул жерден сокку Ярослав Шаталин. Ярослав Шаталин бул топко жете алган жок. Дордой командасы каршы чабуулга чыгууга аракет кылган жана бул жерде Сүйүнбек Мамыралиев оюндан сырткары кабылда калып кетти. Мен болсом курамдарды кайрадан тааныштырып өтө берейин. 11-де Бакыт Мирзалим уулу, 20-да Антон Федюнин, 22-де Марадона Сафаров, 23-дө Рустамжан Кушкаров, 27-де Сайдумаржан Сатихов, 67-де Атабек Муминов. Ал эми алмашуудагы оюнчалар Муслимбек Исмаилов, 1-чи номерде 32-де Адилет Мамаев, 3-дө Элдос Айбек уулу, 4-дө Баястан Бөкөнов, 7-де Адилет Жалал уулу, 14-дө Иса Мирланбек уулу, 17-де Нуртай Нуртай Абраманов, 30-да Кутман Абдулатов. Ал эми 12-де Акмаль Рахимов. Ошмал Дияр командасынын башкы машыктыруучусу Александр Билдинов, ал эми машыктыруучусу Бабур Шарипов, укалоочу Болотбек Сатыкулов, администратор Тыныстан Пазылов, сүрөтчүсү Жолдубай Айткулов. Ал эми бүгүнкү оюнда калыстык кылып жаткан Тимурлан Токтобаев башкы калыс, ал эми биринчи жардамчысы Азизбек Каныбек уулу, экинчи жардамчысы Сыймык Кемелбеков, резервдеги арбитр Бекболот Амиров, матчтын инспектору Имамидин Орунбаев, матчтын комиссары Азамат Мажитов. Конок команда Дордой командасынын курамы менен тааныштырып өтөм. Ярослав Шаталиндин сокку жана Ярослав Шаталин бул ирет дарбазага таамай сокку узата алган жок, бирок кантсе дагы айпанчанын сыртынан алыскы аралыктан сөзсүз түрдө тейип көрүү керек. Конок команда Дордой командасынын курамы дарбазада 33-чү номерде Артем Пряткин, 9-да Нурбол Бактыбеков, 10-да Муралимжан Ахметов, 14-дө Адил Кадыржанов, 17-де Сүйүнбек Мамыралиев, 21-де Владимир Заименко, 22-де Анатолий Козленко, 31-де Александр Мищенко, 45-де Юрий Ценицкий, ал эми 55-де Алексей Лабов, 70-де
жетимиште Руслан Бекбердинов. Алмашудағы ойыншылар Султан Чумоев 31-ші номерде, 35-те Курманбек Нурланбеков, 5-те Адилет Нурланулы, 7-те Атай Ильичбекулы, 11-де Рыскелде Артықбаев, 19-ші номерде Едил Османов, 23-те Ислам Юсупов, 44-те Саид Даттиев, 9-да Павел Стаскевич. Әлеме башқы машықтыруы дұрдой командасында Владимир Сало, Алими Маштручу, Михаил Буклак, Дагбир Маштручу, Кашуба Валерий, менеджеры Джанбото Респекулу, Даргери Сергей Цой, администратор Айдар Сулайманбеков, Ухалочу Уланбек Мирбекулу, администратор Аман Сыдықбеков. Нашындай толық құрамен таныстырып өттім, жана бұл арада дұрдой командасы Чаолда, Япанчан ішінде тоу үшін күрес, жана бұл Ошмалдер командасы толық менен өзіне алған болды, жана алтықаралықта соққу! Мұқты сейф! Жана керемет соққу! Мұралимжан Ахметов, команда капитаны, алтықаралықтан мұқты соққу жолдыған, жана Сарвар Мирзаев бұл топту керемет алып чығуда. Мықты сейф. Туғандар, ойынның башында бірінші бөлікті Сарвар Мирзаевтің мықты сейфтерді көре алған біз баштағы ойындарады деп айтты өттім өле. Мұналы ұшыл сөзімді дағы бірі дәлелдеп алысқаралықтан мықты соққыны қайтарған. Жана дағы бір соққыны бұттың ақырқып бұтын артыңқы бөлігімінен соққы ұзатқан, жана бұл дағы егіліксіз. Команда капитаны Миралимжан Ахметов керемет соққын ұзатты. Екінші бөлік дейірлі қызы ұлануда. Ереже бұзылған жоқ, демек ойын көрсетсе олот. Алдыны көздей сол қанатқа шығарып берілген топ. Жана ойындан сыртқарқы ауалда қалып кеткенін қаптал қалысы білдіруді. Ярослав Шаталинда, Антон Федюнин, алдыны көздөй. Бахт Мирзалим уулу бул топту кабыл алган жок. Алдыны көздөй. Топтың бағытын ұшымы сол тарапқа бұруда. Жана мұқты шығарып берілген топ Атабек Минуфқа. Бір ойыншыны жазғырып өтуге әрекет қылған, бірақ Александр Мишенкодан өте алған жоқ. Бірақ Мишенкода бұл жерден жаңылуда. Жана Ярослав Шаталиме мұқты ойын көргізген. Жана Марадона Сафаровқа бұл топ жетіп келді, бірақ Марадона Сафаров дұрыстап соққы ұзаталғанға мүмкіншілік бермеді қорғаушылар. Ортаңғы бөлікке дұрдай. Жана бұл топты Алдияр өзінің көзімөліне алды. Жана Ярослав Шаталин сол қапталға берсе болады. Оған жана сол қапталдан келіп барған соққы жолдош керек. Же ол басам шығарып берсе болады. Соққы жолдоған. Жана бұл
Бектур Кошконбаев бұл соққын ұзатқан жана қолына тиді деген ойды айтқысы келуді, бірок қалыс бұл мақлы емес. Қайтолудың байқап көрелі. Бұл жерден өрек төшіне қалтырған жана ова қайтолудың бізге қолғы тиген сияқты көрінуді, бірок азырынша чынды қалыстар тарауында болу да. Бұрыстан чығарып беру орын алады. Бұрыстан чығарып беру орын алады. Шындай талаш ұшырларда сөз түрді вар системасы жардамға келмек. Егер де азыр бұл ойында вар системасы орын алғанда екінші қабатқа көтеріп берілген топ, жаңа бұл топты ойыншылар артқа қайтарды. Азыр болса қалыстарда вар системасы жоқ болғандығы үшін Ярослав Шаталин айпанчаның ішіне кіргізіп берілген топ, жаңа бұл жерден соққы жолы дош керек. Соққы! Жаңа бұл дағы гол емес. Жаңа бұл дағы гол емес. Сайдумаржан Сатихов бұл соққыны жолдығына дашпасам. Қайталуды майқап көрелі. Ова, Сайдумаржан Сатихов бұл соққыны жолдығын. Жана Дордой командасының ойыншыларына тиіп, бұл топ сыртқа шыққан. Ошол себептен бұрыштан тебе орын алады. Жана ұшыл жерден дағы Ошмалдияр командасының ойыншылары дағы бір рет қолғы тиді деп пенальти сұрап жатқанын көруді өз. Бірақ қалыс бұрыстан шығарып беріні орын алуға көргізуді. Сатихов екінші қабатқа жақын бұрышқа тағырағы. Жана дағы бір соққу. Бектір Қошқонбаев мұқты ойын көргізуді. Екінші бөлікті. Жоғарда ойымды жиынтықта өтейін, дал ұшындай талаш ұшырларда вар системасы жардамға келмек, бірақ бүгін вар системасы жоқ, бірақ Қырғызстанда алғашқы рет вар системасы тест түрінде текшеруден өтті. Әнкені 20 июнь күні Жалалабад шаһарында Құрманбек стадионында Қырғызстандағы алғашқы вар қалыстардың видео жардам системасын тесттен орын алған. Аталған система тестірілісі Барселона футбол академиясын жана Мурас Юнайтед жаштар U16 командаларының ойынында орын алған болчу. Мына дал ушул ойында тесттен адистер мықты деңгейде өткөндүгүн маалымдаган. Жана жакынкы айлары, жакынкы күндөрү балким Кыргыз Премьер Лигасында дагы вар системасы ишке кирип калышы мүмкүн. Биздин мына ошол учурду чыдамсыздык менен күтүүдөбүз. Анткени дал ушундай талаш маселелерде вар системасы жардамга келмек. Ошмалдияр мықты шабуылды орындады. Ал арада Дордойдағы шабуылға әрекет қылуда. Жана бұл рет анық 45-ші номердағы Юрий Теницкийдің қолына тиіп қалған. Тимурбек Тоқтобаев бүгінгі ойында Сарай Айпқағазын бір дағы ойыншыға көргөзелек. Жана Айып ойыншының ішінде екі болған ұшырға қалыс ойыншыларменен мақұл болған жоқ. Азырынша қандай болған ұшырда дағы тақтық бұл қалыстар тарапта. Алдыға қарай шығарып берілген топ, бірок бұл топ өз ойына жете алмады. Рустамжан Құшқаровқа қарата ереже бұзылған. Артем Пряткин бұл топты оңай ұлтон өз қолына алды.
оталдан. Кайра артка. Дордой командасы ойнун башында мыкты чабуулдарды көрө алганбыз жана сөз түрдө Ошмо Алдияр дагы өзүнүн мыкты коптуу чабуулдарын аткара алды. Акыркы эле учурда эске ала турган болсок, Алексей Лабов азыр болсо башы менен сокку узаткан аракет кылган, бирок анык эмес, бирок мыкты мүмкүнчүлүк жаралган. Мыкты мүмкүнчүлүк жаралган болчу. Айпанчанын ичинде жана бул жерден дагы бир сокку жолдосо болот, сокку. Миралимжан Ахметов дагы бир ирет сокку жолдоду жана бул ирет коргоочулардан өтө алган жок, бирок Айпанчанын ичинен сокку жолдогон. Жогоруда айтканбыз, ушул учурда Талант командасы менен Алай командасы Бишкек шаарында ойноп жатат деп эсеп сандары теңделген. Талант командасы бир гол киргизди. Эсеп сандары Талант менен Алай командасында 1-1. 63 минутасында Талант командасы гол кирип жетишти. Биринчи голду болсо Алай командасы жараткан эле. Ошарыбызда Ахматбек Сүйүмбаев атындагы борбордук стадионубузда эсеп сандары 0-0 боюнча калууда. Андрей Мищенко. Александр Мищенко экинчи кабатка көтөрүп берүүгө аракет кылган, бирок бул аракети мийгиликсиз, анык эмес. Сарвар Мирзаев топту оюнга кошот. Экинчи бөлүктүн 64-чү минутасы артта калууда. Жана экинчи бөлүктүн оюнунун темпи жогору болууда, мыкты. Биринчи бөлүккө караганда оюндун темпи жогору. Эки команданын тең мыкты чабуулдарын көрүүдөбүз. Бактыбеков Айпанчанын ичине кирүүдө жана чыгарып берсе болот. Чыгарып берилген топ сокку жана гол! Гол, гол, гол! Сүйүнбек Мамыралиев бул голду жаратууда. Жана Бактыбеков Айпанчанын ичинен сол капталдан кирип барып ортоңку бөлүккө чыгарып берилген топту Сүйүнбек Мамыралиев акырды кайталоодон байкап көрөлү. Мынакей киргизип берген жана алыскы бурчтукка мыкты деңгээлде сокку узаткан Сүйүнбек Мамыралиев алгачкы голду жаратты. Ошарыбызда Ахматбек Сүйүнбаев стадионубузда эсеп сандары жаңырды. 0-1. Нурбол Бактыбеков буга чейин сол капталдан
сзади, сзади. Один, один. Ара, ара, ара. Страхуй, страхуй, Ару! Браво! Ой, да хорошо! Ара, джат, джат, крыма! Ой, брат, ой, эй! Жана биринчи голун автору бул 17-чи номердагы Сүйүнбек Мамыралиев. Жана голдук пасты Нурбол Бактыбеков узаткан. Эки команда да тең прессингдагы, ошол эле чабуулдардагы жогорку экинчи бөлүктө. Мына ошонун натыйжасында бир гол жаралып отурат. Ошмалдияр дагы балким тең чуга алып келип бүгүн бир ачкого илешсе болот. Андыктан чамдашы керек. Балким камбек жасап 2 гол киргизип бүгүн 3 ачкого дагы илешип калышы мүмкүн. Эки командадан биз албетте болгону мыкты оюнду күтөбүз. Башкы калыс Тимурбек Токтобаев оюнчуларга эс алуу алууга уруксат берүүдө. Анткени абанын температурасы бир топко жогору жана оюн талаасында ойноо бир аз кыйынга турган иш. Буга чейин Владимир Сало башкы машыктыруучусу Дордойдун жана Ошмалдиярдын башкы машыктыруучусу Александр Белдинев дагы алмашууларды орундаган жок. Стартык курам менен оюн көргөзүүдө. Стандарттык абал, экинчи катка көтөрүп берилген топ жана бул топту Артем Пряткин толугу менен көзөмөлдөгөн жана каршы чабуулга алдын көзө чыгарып берилген сөзсүз түрдө Ахунжанов бул топту артка кайтарды жана Сарвар Мирзаев кайрадан топту оюнга кошот. Артты көздө алдыга алдын көздөй. Ошмалдияр топ толугу менен көзөмөлдөдү экинчи кабаттан жана алдын көздөй чыгарылган топ. Дарегин тапкан жок. Бул жерден Сарвар Мирзаев топту Антон Фиджини менен биргеликте алып барат ортоңку бөлүккө. Бектур Кушконбаев менен кечиресиздер, Андрей Яманов менен экен жана топтун багытын сол тарапка бурууда. Демек алмашуулар жүрөт. 17-чи номердагы Сүйүнбек Мамыралиевдин ордуна 7-чи номердагы Атай Иличбек уулу оюнга чыгат. Жалгыз голдун автору ал эми 9-чу номердагы Нурбол Бактыбековдун ордуна тагыраган Нурбол Бактыбековдун ордуна 7-чи номердагы Атай Иличбек уулу оюнга чыгат.
Алеми, 90-й номердағы Павел Стаскевич Сүйінбек Мамралиевтен орнына ойынға келуді. Дордой командасында алмашулар жүрді. Дордой командасында ойыншыларды алмаштыру болды. 17-ші қатар санындағы Сүйінбек Мамралиевтің орнына 7-ші номердегі Иришбек Уулу Атай ойынға келді. 9-ші номердегі Нұрбол Бақтыбековтың орнына 90-ші номердегі ойыншы Павел Стаскевич ойынға түсті. Жаңа 70-ші номерде ойнап жатқан Арслан Бекбердиновтың орнына 44-ші қатар санындағы Саид Дацыев ойынға кірді. Демек, Арслан Бекбердинов ойын таласынан сыртқа шығып, ан орнынан Павел Стаскович ойын таласына кірген. Мына ушундай Дордой командасынын өзгөрүүлөр 2-чи бөлүктө жана 2-чи бөлүктүн 72-чи минутасы артта калууда. Эсеп сандары 0-1. Ушмал дээр шамдашы керек. Экинчи кабаттан жана топ Дордой командасында. Алдыңызда Ярослав Шаталин екінші қабаттан бұл топты сақтай алған жоқ. Жаңа топ үшін күреш бұл жерден ереже бұзылды. 7-ші қатар 7-ші номердағы Атай Илішбек олына қарата. Жаңа Дордой командасында стандартты қавал 2-ші голды жаратып алуға толық мүмкіншілік береді. Анткені ойында гол жараталбаган учурларда ушундай стандарттык абалда гол жаратууга толук мүмкүнчүлүк алат. Дарбазага түз соккуну жолдогон Алексей Лабов, бирок бул бир топ эле алыска. Стандарттык абалдарда сөзтүрдө мен ойлойм, дагы бир машыктыруучуну алуу абзел экендигин, анткени стандарттык абалдарды, стандарттык тактикаларды ойлоп чыгууда, сөзтүрдө машыгууда каралышы керек. Анткени бул да болсо оюндун сон бир тактикаларынын бири. Мишенко тоо үчүн күрөш. Ортоңку бөлүккө Ярослав Шаталин менен. Шаталин алдыны көздөй дарексиз бул топту жоготту. Жана бул жерден Дордойдон дагы бир чабуул күтүп калабыз. Алдыны көздөй чыгарып берилген топ жана Атай Илишбек уулу ойуннан сырткаркы абалда калып кеткен. Муралимжан Ахметов мыкты кесип берүүнү орун алган. Мардан Сафаров 2-чи кабатка өтө берилген топ жана Артем Пряткин бул топту толугу менен көзөмөлдөдү. Кыргыз премьер лигасынын демөрчүсү 1-2 бет спорттук эмоциялардын демөрчүсү. Дордой оң капталдан жана мыкты чыгарып берүү Айманчан ичине киргизип берсе болот. Бул жерден сокку жолдош керек. Жок, өнөктөшүнө калтырган. Бул жерден шашкан жок. 2-чи кабатка көтөрүлгөн топ жана баш менен мыкты сокку узаткан эле. Жана бул Сарбар Мырзаевдин түп түз эле колуна келип түштү. Баш менен соккуну Юрий Теницкий аткарган.
Ошмо Алдияр командасында алмашулар жүрүдө. 4-чү 11-чи номердагы Бакыт Мирзалим уулунун ордуна 4-чү номердагы Баястан Бөкөнов оюнга табасына кирет. Алдияр командасы өз оюнчуларын алмаштырды. 11-чи катар сандагы Мирзалим уулу Бакыттын ордун 4-чү катар сандагы Баястан Бөкөнов толуктайт. Эреже бузулган жок. Оюн соолот. Бул жерден мыкты 3 оюнчудан сонун өтүп кетти. Жана Антон Фиджинин да мыкты өтүп кеткен. Айпанчанын ичине киргизип берилген топ. Атай Илишбек уулу 3 оюнчудан мыкты топту сактап калган. Жана мындай сонун жазгыруу өткөндөн кийин сон жазгыруудан кийин топту сырткарыга чыгарып берген. Оюнда эсеп өзгөрдү. Алай экинчи голун киргизди. Эсеп 1-2. Алай команда оюн уланат. Нордой оң капталдан Ярослав Шаталин сокку, бирок коргоочуларга тийген топ. Бул топту мизин артка кайтарды. Сарвар Мирзаев. Алдыны көздөй оң канаттан экинчи кабатка чыгарып берилген жана сокку жолдогонго мүмкүнчүлүк жаралган жок. Бул болсо 10-чү номердеги Миралимжан Ахметов сокку жолдогонго аракет кылган. Каршы чабуулга чыгуусу керек. Ошмо Алдияр оң капталга берсе болот. Ооба. Кучкоров Марадона Сафаровго. Сафаров жаңы эле оюн табасынан чыккан Баястан Бөкөновго. Жанан Бөкөнов Бектур Кошконбаевга. Сол капталдан чабуулун алат. Жакын көнөктөшүнө айпанчанын ичине киргенге аракет кылышкан, бирок бул ийгиликсиз. Бишкек шаарында Алай командасы менен Талант командасы оюн көргөзүүдө жана эсеп сандары ал жакта ачылды. Алай командасы дагы бир гол киргизип, эсеп сандары 1-2 эсебинде Алай алды да. Марадона Сафаров. Эреже бузулду. Ооба, Баястан Бөкөнов эрежени бузду. Тимурбек Токтобаев башкы калыс азырынча 12 эскертүү менен чектелүүдө. Буга чейин сары айып кагазын же болбосо кызыл айып кагазын көрө элекпиз. Оюнчуларды бир аз аяп жаткандай өңдөнөт. Убакыт Дордой командасы үчүн иштеп жатат, ошондуктан топту толугу менен көзөмөлдөсө болот. Эреже бузулду жана Ошмо Алдияр командасында дагы алмашуулар жүрүүдө. 23-чү номердагы Рустамжан Кучкоровдун ордуна 11-чи 7-чи номердагы Адилет Жалал уулу
Келуда. Ал эми 45-чи номурдагы Юрий Тенискин ордуна 11-чи номурдагы Рыскелди Артыкбаев оюнга кирүүдө, дордойдо. Командаларда оюнчулар алмаштырылды. Алай Ошум Алдер командасынан 23-чи номердеги Рустамжан Кучкаровдун ордуна 7-чи номердеги Жалал Оулу Адилет оюнга кирди. Дордой командасында 45-чи номердеги Юрий Синицкийдин ордуна 11-чи номердеги Рыскелди Артыкбаев оюнга кирди. Ярослав Шаталин жана алыстан сокку. Дарбазага таамай барган сокку, бирок анчейин кубаттуу эмес баястан Бүкөновтон. Сокку жаралган, балким коргоочуга тийип кеткендиги үчүн дагы ушундай болушу мүмкүн, бирок ушундай айбанчанын сыртынан дагы сөзсүз түрдө сокку узаттыруусу абдел ыңгайы келсе албетте. Ярослав Шаталин артты көздөй. Жана Ярослав Шаталин оюндан сырткары абалда калып калган. Антон теп чечерден Антон. Тагыраак эреже бузулган. Кечиресиздер, эреже бузулган. Топ Ошма Алдияр командасында. Экинчи катка көтөрүлгөн топ. Жана бул жерден сокку жолдогонго мүмкүнчүлүк жаралган жок. Дордой командасынын оюнчулары топ тогу менен топту көзөмөлдөгөн, бирок өзүнүн айбанчасынын ичинен чыгып кетүүдө бир аз пас берүүдөн жаңылышкан. Ортоңку бөлүккө чыгарып берүүгө аракет кылган, бирок муну дордой көзөмөлдөдү жана алдыны көздөй. Үч оюнчудан өтө алган жок тилекке каршы. Атай Элишбек уулу, Бектур Кошконбаев сол тарапка топтун багытын бурууда. Сол тараптан Сатихов артты көздөй жана экинчи кабатка. Менчи бул сокку, менчи бул дарбазага таамай сокку, бирок анчейин кубаттуу эмес. Артем Пряткин бул топту оңой олтоң эле көзөмөлдөдү. Саид Маржан Сатихов бул сокуну жолдогон. Сарвар Мирзаев тобо үчүн күрөш. Атай ортоңку бөлүккө жана сол капталга мыкты кесип берүү. Айпанчанын ичинде тобо үчүн күрөш жана Атай бул топту жоготту, бирок бул жерден дагы бир сокку жолдосо болот. Жок, чыгарып берүүгө аракет кылган. Бул сокку эмес, Муралимжан Ахметовдон балким айпанчанын оң тарабынан өзүнүн өнөктөшүн издеген. Мишенко алдыны көздөй, чыгарып берилген топ. Бул жерден сокку бурчтан чыгарып берүүнү алат Муралимжан Ахметовдон. Бүгүн соккуларды көрүүдөбүз, бирок бардыгы так эмес. Бурчтан чыгарып берүү орун алат. 85-чи минутта артта калууда. Оюндун негизги убакыты бүтүшүнө 4 мүнөттөн ашыгыраак убакыт калды жана экинчи бөлүккө менин оюмча 3 мүнөт же 2 мүнөт кошуп берсе жетиштүү болот деген ойдомун. Бурчтан чыгарып берет Муралимжан Ахметов жана баш менен сокку жолдогон. 21-чи катар санындагы Владимир Заименко жана Сарвар Мирзаевтен дагы бир сейф.
Антон Федюнин алдын көздөй. Ярослав Шталинге. Ойын уланудан. Жана топту Талач ийинен сырткарыга чыгарып жиберди. Азыр Анатолий Козленко жарат алган өңдөнөт. Ойын уланат. Алдыны көздөй. Жана талашынын топту кошуп берет. Артты көздөй. Ахынжанов менен. Ахынжанов сол тарапка. Сол тараптан Садиков. Сатиков менен Муминов Атабек топ үчүн күрөш жана бул топту. Алдын көздөй чыгарып берилген топ бул жерден эки чабатка көтөрүп берсе десем бул топту сырткарага чыгарып үлгүргөн Мишенко. Жана алдыны көздөй. Топ үчүн күрөш. Антон Федюнин менен. Федюнин оң капталга. Бир оюнчудан жазгырып өттү. Сол капталдан дордой чабуулга аракет кылууда. Жана бул топту Антон Федюнин оңой болтун алып калды. Мықты паткат. Жана Мимишенконы жалгырып өтүүгө аракет кылган, бирок оюн эрежеси бузулганын айтууда Тимурбек Токтобаев. Жана Александр Мишенко калыс менен макул эмес. Негизги убакыт бүтүшүнө толук бир мүнөт убакыт калды. Жана айып боюнчанын ичине киргизип берилген топ Ярослав Шаталин бул топко жете алган жок. Жана соккуу. Эгерде коргоочулар болбогондо таамай бармак бул соккуну Бектур Кошконбаев жолдогон. Бектур Кошконбаев мыкты соккуну жолдогон. Эгерде дордой командасынын коргоочулары болбогондо дарбазага таамай бармак. Оюн эрежеси бузулду жана топ ким тарапта экени азырынча белгисиз. Кайталоодон байкап. Демек калыстар биринчи бөлүккө канча убакыт кошуп берет? 5 мүнөт убакыт кошуп берет. Биринчи бөлүккө 5 мүнөт убакыт кошуп берилди. Оюндун экинчи бөлүгүнө 5 мүнөттө кошумча убакыт берилди. Стандарттык абал топто Баястан Бөкөнов. Дарбазага түз сокку узатса дагы болот. Жана айып боюнчанын ичине экинчи кабатка көтөрүп берсе дагы болот. Баястан Бөкөнов кандай кадамга барат? Байкап көрөлү. Ошому ал жер үчүн дагы бир мүмкүнчүлүк. Жана сокку. Сокку жана бул Артём Пряткинге эч кандай кыйынчылык туудурган жок. Жер менен жакын курчка сокку узаткан. Оң капталдан
жана Адилет Жалалуу бул топту сыртка чыгарып жетишти. Үч пай алууга Дордой командасы болгону 4 минута бөлүп турат. 4 минута ошол эсеп сандарын кармап кала турган болсо, анда Налай командасы 3 пай алып 28 балл менен экинчи орунда калат турнирдик таблицада. Бирок Абдышата Назыр 30 очко менен биринчи орунда жана биринчи орунга болгону 2 очко гана жетпей калат. Демек Дордой командасы биринчи орунга чыгууга толук мүмкүнчүлүгү бар. Ошондуктан Дордой командасына бүгүн жеңиш абзел. Капталсызынан чыгарып берүү жана оң капталдан капитан бир оюнчунун жазгырып өттү жана бул топту сактай алган жок. Ахметов. Ошмал диер дагы бир чабуулун аракет кылууда. Жана оң капталдан аракетин кылып көрөт. Антон Фидюнинге алдыны көзү чыгарып берилген топ. Жана бул топту коргоочулар артка кайтарууда. Ооба. Жана Ахметовго бул топ жетип барды. Ахметов азыр Мишенко менен оюн көргөзөт. Мишенко алдыны көзү чыгарып берилген. Жана бул топту толугу менен Аманов көзөмөлдөдү. Атабек Мүмүнов топ менен. Атабек Мүмүнов мага керемет өтүп барды. Бирок Дордой командасында алмашуулар орун алууда. Команда капитаны Ралимжан Ахметовдун ордуна 19 номурдагы Эдил Осмонов оюн талаасына кирет. Ал эми ошмо ал жерде бурчтан чыгарып берип орун алат. Эдил Осмонов оюн талаасына кирди жана бурчтан чыгарып берүү экинчи кабатка жана бул жерден сокку жолдогонго мүмкүнчүлүк жаралган жок. Алдыны көздөй кайрадан чыгарып берилген топ. Дордой командасында оюнчулар алмаштырылды. Сарвар Мирзаев 10-чу номердеги алдыны көздөй Медовдун ордуна 19-чу номердеги Эдил Осмонов оюнга кирди. Негизги убакыт артта калды жана алмашууларды эске алганда дагы бир чабуулга уруксат бериши керек. Калыс шыкырыгын жаңыртты жана бүгүнкү эсеп сандары 12-чи турдун алкагында Ошмо Алдияр командасы менен Дордой командасынын беттеши 0-1 эсебинде жыйынтыкталды. Кызматыңыздарда микрофондо мен Актыле Акылбек уулу болдум жана ЛТР Билим Илим каналы ЛТР Билим Илим YouTube каналы болду. Бизден алыстабаңыздар, алдыда машыктыруучулардын ой пикирин угабыз.
План один. Сейчас готовиться будем к игре с Мурас Юнайтед. Команда один из лидеров чемпионата. В такой интересный футбол играет. Восстановимся, сделаем анализ сегодняшней игры. Ну и будем надеяться, в следующей игре покажем более качественную игру. Ну и добьемся как минимум такого же результата. Все, спасибо. Всего доброго. Ну, готовиться будем к следующему матчу. Вот и планы такие. Завтра у нас матч дублей. Для тех ребят, кто сегодня больше тайма сыграл, получил игровую нагрузку, у них будет восстановительный день. Для тех, кто недополучил игровую нагрузку, у них будет компенсация. Вот. И будем идти дальше. Вот. Матч к матчу. Все, спасибо вам. Счастливо. Буйрса жакшылы. Азыр бүгүнкү оюнду оор болду. Эми восстановление кылып, мураска даярдык баштайбыз. Үйдөгү даярдыктар, биринчи орунга чыга турган максаттар. Максаттар всегда эле жакшылы. Биринчи орунга чыгууга биринчи орунда эле максат. Аракет кылабыз. Результат бир Алладан. Выиграть новый автомобиль реально. Примите участие в розыгрыше от сети АЗС Red Petroleum. В этом году розыгрыш пройдет в 4 этапа. И в конце каждого этапа будут разыграны автомобиль Hyundai Elantra или пикап Jack T9, 10 iPhone 15 и 100 денежных сертификатов. Заправляйтесь любым топливом в сети АЗС Red Petroleum через приложение RedPay. Каждые 2000 сомов – один лотерейный купон. Подробности в приложении RedPay.